Assalomu alaykum ardaqlı bizim kanalın körüçülörü, mekendeşler amansızlar mı, sağ salamasızlar mı, kandaysızlar. Bugün biz sizlerge ekran asında turgan Arlov jana Anglis sargımaqlarından arğındaşıp düşülgön jaңасы мындайча смешанный айгырды көрсөтүп беребиз туугандар. Мунун артынан биз сиздерге таза кандуу паспорту менен данчак байталды көрсөтүп беребиз. Бышты. Азыр мен сиздерге айттым, мунун ата-энелери Арлов жана Англис жылкылары туугандар. Азыр мен учурда Чүй облусунун Соколок районундагы студенческое кайманаты Канезавод айылында турам туугандар. Совхоз Фрунзе айыл өкмөтүнө карайт. Ногу жаңы асый тору айгырды көрдүңүздөрбү? Азыр мен ээсинен толук маалыматты алып берем, сиздер көрүп атасыздар. Азыр күн ысык, атты чаппайбыз, жөн гана бастырып-бастырып акырындан көрсөтөбүз туугандар. Келип көрө бересиздер. Келим таксыз, жакыныраак келим. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Урматты көрүшүлөр. Эми бул айтып кеткендей эле бир асый өзү болсо ата-энеси кандай жылкылар? Ата-энеси английский чистокровный болчу. Атасы, энеси? Атасы. Энеси болсо чистокровный орловский. Рысак, мен өзүм муну бир жаш кезинде алгам. Алганда бүт видеолору бар. Бул каяктын жылкысы өзү түбү? Өзү чүйдүн жылкысы эле. Ошо чүйдүн алгам. Алып ошондон бери колумда турат. Эми колумда турганда бул жайлоого барып келди өзү. Мышты кезинде былтыр атайлап тукум алайын деп байталдарга 5 байталга салган болчумун. Айгырлыгы жакшы аябай. Бою мен боюм 1.80 где-то 1.65 өйдө да. Бою э? Бою 1.65 өйдө. Оозу жумшак аябай. Чуркаган аябай катуу чуркайт. Илимсизден курсактуу экен э? Эми бул баягы неме да туруп үйдө туруп калган үчүн эле неме болуп калды да. А так баягы моюндары да узун экен э? Табына келтирип муну неметсе аябай көрктү да. Байке эми алдыңыз, алганыңызга ошондо 3 жылдан өтүп калыптыр э? 3 жыл болду эми. 3 жыл. 3 жыл. 3 жылдан бери кандай карадыңыз? Эмнелер көрүп келди эми бул? Каяктарда жүрүп келди? Үйүргө салындыбы, салынбадыбы? Ошо алгандан кийин мен Кочкорго алып барган муну. Ошол жакта кунаган кезинде күлүк чабышка дайындап аттым. Анан пандемия болуп токтоп калды. Чуркаган аябай жакшы. Кийин бышты кезинде ошо айгыр салып жибердим тукум алайын деп. Анан азыр ошо сатыкка чыгардым. Буйурган адамга бул да үй короодо туруп калды аябай. Минилбек андан көрө тургандан көрө мына ээсин таап жакшы бир адам болсо мына минип көрсүн да. Колуна гарантия берем, ден соолугу гарантия, буттары мына таптаза. Айгырга гарантия берем мына өзүм. Өзүм айгырым болгондон кийин мына келип минип көрсүн. Любой просто үйдө байланып турат муну. Мингенге да киши жок болуп атат. Ошондуктан эле мен сатайын деп атам. А так буту колу таза, жегени жакшы, оору эч кандай жок, такалатат. Былтыр эле такалатып, така мен неметип жүргөн да. Чуркаган аябай жакшы, скорость катуу аябай. Өзү атасы күлүк болуп жүргөн. Оозу жумшак. Улака деген баягы минем деген адамдар үйрөтүп алабыз дегендер болсо мына алсын да. Мен улака муну салган эмесмин, улака сураган, улака берген эмесмин. Анткени эми башка адам башкача минет, өзүңдүн айгырыңды бергиң келбейт экен да. Ошол улака кандай деп ойлойсуз эми? Муну улап көрө элек болсо, улака сурап мына ачык айтайын, мен эми орозо айында деле мына алдыбайын улака сурап келишкен менден минели деп, потому что улака негизи оозу жумшак, повороту күчтүү, скоростной ат керек депчи. Бирок мен өзүм минбегенден кийин өзүм берген эмесмин башка бирөөнө. Мындай маневрлар кандай? Мындай тез кыймылдаган жылкыбы? Тез кыймылдаган жылкы, аябай шамдагай, скорость аябай катуу, повороттору күчтүү аябай. Оозу кандай оозу? Оозу жумшак аябай. Резко токтойт. Ошон үчүн баягы улака кызыккандар сурашкан да, мен берген эмесмин, улака салып көрөлү дегенден. Антпесе өзүң минбегенден кийин баягы үйүрдө тоодо жүрдүбү же мындай эле? Үйүрдө тоодо жүрүп келди, жайлоого жүрүп келди бир жыл. 5 байталга эле койдум атайын, мен кыйнабай эле просто эле неметип келсин деп 5 байталды үйүрдө кармады, жакшы сонун токтоп келди байталдардын баарын. Азыр тууп атабы балдар? Азыр эми мына уже майдан баштап буюрса уже жени салып калыптыр тиякта байталдар. Туйт дейт. Мына дагы жакшы төлөп бүтө элек өзүчү. Минилбегенге дагы көп туруп калды да.
Bunun kısası plümün noy katarı. Kalasa bir yıl cayı menen karap durup küzünde ulaqa derdesi de bulabildi. Men ulaqa degen adam alsa öküm böytko demde aytpese menden suradı. Adamdarça özüm demetken joqmun da. Bunu üyrötse ele özü tarbiyala olsa ele. Tukumduka. Tukumduka dagı, ulaqa dagı öküm bögön jakşı aygır bolup beretko demde. Bunun baasına bir toktolun emin. Kanday desi baasın? Эм баасын мен өзүнө эле баасын коюп атам. Мен лишний мага керек жок. Өзүнүн баасын мына 220 000. Ошол эле баага берем. 220 000 сомго карматасы? 220 000 сомго карматам. Бул жагын лишний коспойм, лишний мага керек жок. Просто айгыр туруп калгандан эле мен өзүм каралбагандан кийин осындай жакшы бир колго өткөрүп берейин деп атам да. Мына колдонуңуздар туугандар. Азыр биз Кыргызстанда азыр эми негизи кан тазалоо процесси өтө жакшы жүрүп атат. Кандуу жылкыларды, кандуу айгырларды колдонуп, эми биздин жылкылар кылданып келатат буюрса. Сиздер дагы мына ушундай даяр үйүрү бар, жайлоого адаптация болуп келген айгырды колдонуңуздар. Улака десеңиздер, улагы жок, өзүңүздөр каалагандай үйрөтөсүздөр. Бул сиздердин кыялыңыздардагы анча-мынча издеп таба албаган айгыр туугандар. Мына даже минилбегенге мына карачы, киште мингенге эле тердеп чыкты да, рескачы. Ооба. Bu kaptalından tırıp. Den soluğu jakşı. Den soluğuna söz jok deyt. Hem akırın baytal dap çıkalı tuğandar. Baytal sartıka koyuluktur. Dançak baytal pasport men azalıp çıkavuz. Aygırdık el üydön görüştür. Tuğandar mın o taz akandı. Dançak baytal bıştı. Cena aytık pasportu menen dedik. Az bulcağa çıktı. Bunu pasport mene gösterip koyuz pasportunu. Az bulcağa çıkıversin hem. Maşallah. Ağa ile. Az toktaydı az. Pasportu göstereyim bizge. No pasport he? Pasportu bunu baytalın adı Bioza. Bioza 2019 tuğuluptur he? 2019 Tavrosunda. 10-19 az Tavrosunda görürsün. Özünde turat. Parodan Danskaya. Taza. Мына мыякта бүт жазылган. Эмесе мына туулган күнү 19/04/2019. 19-апрель экен да, э? Ровно 3 жаш болду да азырча. Бирок кысыр. Мен атайын былтыр койгон эмесмин муну. Бүт мына плем немелери, ата-энелери. Так, ата-энелери могул жакта жазылган, э? Жазылган эми. Мыякта мына Чапаевский конный заводуна. Колхоз племя завода имени Чапаева. Болду түшүнүктүү. Так, бул байтал колдо кармалып жүргөн, э? Бул бойлору канча чыгат мунун азыр? 1.60 чыгат. 1.60. 10-19 деген табро турат туугандар. Мунун бою где-то 1.58-1.60. Колдо турган эле байтал. Муну атайын айгыра койгон эмесмин мына быйыл. Өзү атайын күлөп атат. Азыр эмне бол күлөп атабы азыр? Мына күлөп атат азыр. Ошон үчүн баягы сатканга байланыштуу мен атайын токтотпой атам. Ошо ала турган адам өзүнө ылайыктап айгырга коюп алсын. Үч шира тең ак экен. Азыр күлөп атып тур туугандар бул. Мына 4 бутуу тең таза, ден соолугу таптаза. Машаа. Эч кандай айып жок, жеген ичкенде 10-11-10-19 деген табур отурат. Көрдүң? Бир тар. Мунун эми акырын бааларына келели туугандар. Буга канча сурайсың баасы? Мунун баасын деле ошо өзүн эле баасын сурайм. 180 000 өз баасын да берем. 180 000 сом, э? 180 000 сом. Мунун баасы 180 000 сом дейт туугандар. 180 000 сом сурап атыптыр. Айгыр менен байталды көрсөттүк туугандар. Толук маалыматты биз сиздерге бергенге аракет кылдык. Кошумча суроолоруңуз болсо, экран астында ээсинин телефон номерлерине байланышасыздар. Биз видео жыйынтайбыз. Чүйдүн Сокулуктагы конезаводко келе бересиздер туугандар. Баары билет. Негизги аталышы Студенческая, каймана аты конезавод. Өзүңүздөр дагы билесиздер. Келесиздер ушул жерге, так даректи ээсинен сурап, көрүп ала бересиздер. Колдон чыгарбаңыздар.